Музейиң менен тааныштырып. Музейиң менен тааныштырып, кылган иштериң менен тааныштырып жатканыңа биз дагы ыраазы болуп отурабыз. Чоң рахмат. Ошол Жайыл атабыздын арбагы ыраазы болсун. Окуткан кураныбыз тийсин дегендей, сиздерге баарыңыздарга дагы ушу таазим, ушинтип келип, бизди жакшынакай жылуу маанай менен тосуп алганыңыздарга. Ден соолук каалайм сиздерге, өмүр каалайм. Кыргыз эли барда, кыргыз эли эсен, аман эсен турганда сиздер дайыма барсыздар. Дайыма жакшылык күндөрдө жолугуша берейик, э. Рахмат сиздерге. Рахмат. Эме, баягы карысы бардын ырысы бар дейт. Жайыл баатырдын урпагы Асылмал аксакал, кичине бата берип коюңузчу. Азыр мен, биз өзү кичинекей болгонубуз менен ар областтан келгенбиз. Ар областтан келгенбиз. Жайыл атанын арбагына сыйынып, ар областтан келгенбиз. Мен, мисалы Ошону үчүн, айтып коеюн дедим. Мына бул Таластан, мен Жалал Абадтан, Токтогулдан, Чүйдөн, Нарындан. Нарындан, Чүйдөн. Мына көрдүңүзбү? А биз кичинекей болгонубуз менен биз чоң жерден келгенбиз. Эл атпашы. Ошол Жайыл атанын арбагын сыйлап, ошого таазим этип, ошого куран окутуп келели деп, өзүбүздүн поэзиябызды шекил өткөзөлү деп, анан мына ушулардын, жетекчилердин эмеси менен келдик. Бизди жакшы кабыл алганыңыздарга чоң рахмат силерге. Эми эмне кылалы, эми мына ыйык жер чындыгы. Жана айтып атпайбы, Динара кызыбызга ыраазыбыз, мага барып салып берди. Эми муну кармап турган бул кишиге дагы чоң ыраазычылык билдирсек болот. Силер ушундай эскерип келгениңерге абдан чоң ыраазыбыз. Ошондуктан мен каалайм баарыбызга, кыргыз элине ынтымак, ырыс, эң негизги ден соолук, узун өмүр, бакыт. Алла үйдө тынчтык, элде тынчтык болсун. Демек, Жайыл атабыз.